Ожирение, сахарный диабет, аутоиммунный, жүрөк оору, тукумсуздукка алып келген мына ушулар. Бул суу май, мындайча айтканда, растительное масло эки жол менен табат. Мынакей, пресстелип жасалган май, мынакей ушул, мына көрдүңөрбү, жылтырап майда болуп калды. Бул биринчи жол. Бирок ушуну эле кайра карап тургула, жмых менен кошо салдым. Эмнеге дегенде, бул пресстеп табылган май, бул ыңгайсыз, прибыль алып келбейт. Майдын жартысынан көбү ушундай жмыхта калып калат имиш, имиш эмес, точно. Бул болсо эми бензин. Экинчи жол экстракция жолу менен алынат. Мынакей, бензин. Бензинге ушинтип туруп аралаштырып, абадан аралаштырып, аралаштырып, бензин бүт майларды өзүнө сиңдирип алат жана ошол бензинди кайрадан учуруп чыпкалагандан кийин, майды өзүнө алгандан кийин, бензиндеги элементтер калып калат. Бензиндин жытын чыгарыш үчүн дагы кошумчалар кошулат. Мынакей, канцероген деген уулардын баардыгы ушуда. Жана өзгөчө жасаган тамагыңар чыр дегенде сковороддон өтө уулуу токсиндер чыгат. Жана зыяндыгын айта берсем, мынакей, графикти көрдүңөр, канча деген ожирение, сахарный диабет. Муну суу май дебей, бензин май дешибиз керек.